Kırgızstan, anın içinde Batken oblusu, sırdu, tabışmaktu, kızıktu yerlerge abdan bay. Hazır men sizlerge Kadamjay rayonunun şol Aydirken şaarındagı eng algaçkı adamlardın turak jayı bolgon sel üngürü boyunca malumat berem. Mına ушул sizler көрүп турган эң алгачкы адамдардын турак жайы болгон Айдыркен шаарындагы сел үңкүрүнүн оозу. Бул үңкүрдө ушул биздин эрага чейин 6-3 миң жылдыктарда байыркы ошол таш доорунда адамдар ушул үңкүрдө жашашкан деп айтышат жергиликтүү тарыхчылар. Азыр мен сиздерге бул үңкүрдү дагы да кызыктуу болгон жерлерин көрсөтөмүн. Үңкүр абдан чоң, абдан чоң. Бул үңкүр бул үңкүрдүн ичине кирип акырына чейин эч ким барган эмес. Анткени адамдар бир тоо эле узун дешет. Үңкүрдүн ичи абдан чоң. Бул үңкүрдү билгендер тез-тез келип ушул жерде үңкүрдүн оозунан чыгып турган шамалдан кичине дем алышып, зыярат кылышып кетип турушат. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай үңкүр аябай чоң. Дагы бир такталбаган маалыматтарга караганыбызда бул үңкүр ошол бул жерден 50-60 километр алыстыктагы Ак Турпак аймагындагы туз үңкүрү менен дагы байланышып турат дешет. Союз мезгилинде ошол 1971 жылдары Өзбекстандын ошол Самаркандынан окумуштуулар келип, атайын ушундай археологиялык изилдөө иштерин дагы бул жерлерде жүргүзүшкөн. Мына ушундай болуп казылган. Бул жер бир тоо эле терең экен. Мына ушундай казылып изилдөө иштери жүргөн бул жерде. Үңкүр өзүнчө эле табышмактуу, өзүнчө бир сырдуу үңкүр. Мыналар, мына муздар эмнерден пайда болгон, кайдан пайда болгон, же мындай үңкүрдүн башынан түшкөн тамчылардан пайда болгонбу? Айтор өзүнчө мына ушундай муз болду, муздар пайда болуп калды. Мындай. Бул муздар менинче ушул бийиктен түшкөн тамчылардан пайда болгон окшойт. Үңкүр андан ары кирип кете берет. Үңкүрдүн башкы тарабына жеткенде эч ким жок. Мындай кылып. Мындай. Сонун болуп. Өзүнчө эле башка чоң муздар пайда болуп калган. Дагы кызыктуу да. Мынан 100 жыл мурда дагы бул жерде адамдар жашашкан экен. Тарабы ошол биринчи дүйнөлүк согуштун башталышына да туура келет. 1914 жылдары дагы ушул жерде адамдар жашап күн кечиришкен экен. Аябай мындай муздар башкача болуп калгандай. Бул ошол байыркы адамдар жашаган сел үңкүрү.
Өзүн жок кооздук. Başkaça haber. Baba gel turat yamalırdı. Hazır men hünkürdün 200 metredey içine girip geldim. Özüm jalgız bolgonduktan bul jaka jalgız kirü biraz koop tuuraktay tuyuldu. Anan da 200 metredey hünkür içinde mina. Bul Bayırkı taş doğrunda yaşayan üngür. Başkaça cilt gelip durat. Үңгірдің іші аябай чоң. Аябай чоң. Бұл үңгірден басып кіріп ақырына шыққан адам жоқ.